Атамбаев бийликтен кеткенине жарым жыл болбой жатып, саясатта аргандай чуулгандуу иштердин башынан чыгууда. Мурдагы өзү бийликте турганда каматкан айрым саясатчыларды жанына чакырып, биригүү сунушун кылып жаткандыгы тууралуу маалымат коомчулукта талкууга түштү. Мурдагы мэр Нариман Тюлеев Атамбаев киши салып кызматташалы деп жатканын ачык айтты. Ушул түрмөдөн чыкканда да мисалы ушул жакындары келди, мисалы Атамбаевдин. Аны ошондо да бирөөсү айттым. Хорошо дедим. Хорошо, жигиттер. Мен баарын унутайын. Мен баарын кечейин. Бирок Алмаз Шаршеновго бирөөсү айтып койгула. Мен муну жерде болгон мына Алмаз Шаршеновдун уганында, мисалы Атамбаевдин уганында үт соттолгон балдарды, ушул бир мындай коордук көргөн балдарды, бүт саясатчыларды мен чогултуп берейин оппозицияны. Бир дасторконго отуруп, чепкени мен алып берейин балдарга. Ушул чепкен бир сыйра кийинтип балдар үчүн балдар ушундай болуп калды деп койсо эле балдардын баары кечирмек мисалычы. Анан ошондо ошол жигит бир жакыны кирип айтса ушундай айтыптыр, буларга керек, мага кереги жок дептир. А бүгүнкү күнү тилекке каршы мына бүгүн ушундай бир күндөр болуп атат. Мисалы бүгүн булар бизге сигнал берип атат, чогулалык, отуралык, чепкен бизден деп. А тилекке каршы убакыт өтүп кетти. Биз мисалы мен ошондо чыгып өзүм айткам, кел ушундай кылалычы, кечирелчи бири бирибизди деп. Тилекке каршы мына бүгүн АИШге керек болуп калдык биз. А биз бизге АИШ кереги жок уже. Тюлеев айткан Атамбаевдин биригүү тууралуу сунушу жалган деп КСДП 3 күн өткөндөн кийин бүгүн билдирүү таратты. Анда Атамбаев Тюлеевке эч кандай сунуш кылган эмес, кылбайт дагы деп белгиленет. Ал арада коомчулукта Келдибеков Атамбаев менен биригиптир деген сөз тарады. Көп өтпөй жардамчылары Фейсбукка Келдибековдун Атамбаев менен бирикпегендиги тууралуу сөзүн жарыялашты. Бул маалымат чындыкка коошпогон жалган жана ушак сөз. Биринчиден Атамбаев мага биригүү туурасында сунуш кылган жок. Экинчиден ал мага андай сунуш кыла албайт дагы. Анткени мен жөнүндө айтпаган сөздү айтып, мени каматуу оюнча атайын команда бергени мен жакшы билем. Анын баарын Кудайга койдум. Мен андай саясий соодага барган эмесмин жана барбайм. Ал кишини мен камалган убакыттан бери мына 6 жылдын жүзү болду, көрө да элекмин. Аман эле болсун, мезгил баарын таразалайт. Атамбаев кеткен президент, ошондуктан жаңы келген президентке тоскоолдуктарды жаратпай, унчукпай отурушу керек. Антпесе кесепети өзүнө эле тиет. Атамбаев бир кездеги оппоненттери менен сүйлөшүү жүргүзүшү мүмкүн экендигин айрым серепчилер жокко чыгарышпайт. Биригүү сунушу алсырап бараткан учурда күчтөнүү үчүн стратегиялык амал болуп саналат. Эгер анын бул ыкмасын ким колдосо, анда алар Атамбаевдин саясатын дагы колдошкон болот, дейт Рита Карасартова. Эгер Атамбаев менен кандай бир саясий күчтөр бирге турган болсо, анда алар дагы ошол кишинин жасаган иштеринин баарын туура деп тапкан болот да. Эгер мисалы Нариман Төлеев бириге турган болсо, анда убагында Нариман Төлеевди камаганы туура болгон турбайбы дегенди эле билдирет да. Ошон үчүн биз бүгүн баягы жөн эле киши эмес, а ошонун кылган ишин, жасаган коомго тийгизген таасирлеринин баарын талкуулап туруп, биз эч качан ал жөнүндө унутпашыбыз керек. Анткени алардын туура эмес кадамдары биздин мамлекетти канча бир жылга артка салып атат да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жөн эле келле бириге калабыз дебестен, ал эмне иши менен коомчулукка салымы тийди эле, жакшы иштери болсо анда келле биригебиз, жаман иши болсо сыйурматтын арага бара алыска барып туруп турула деген маселеге биз өтүшүбүз керек. Съезден кийин Атамбаевдин кадимкидей аброю төгүлүп, позициясы бошоңдоп кетти дешет бир катар саясатчылар. Ага карабай саясаттан кеткиси келбей, башка жолдор аркылуу жүрүш жасоого киришти. Бирок мунусун арга кеткендеги кадамы деп баалайт коомдук ишмер Марат Кайыпов. Эми тилекке каршы бул саясатка кайра аралашам деп атат. Анан саясатка аралашканда дагы баягы ыплас жолдорго, элдин күлкүсү келген жолдорго да барып атат да. Мисалы үчүн өзү камаган саясатчыларды бир убакта өнөктөш болуп бийликти алган саясатчыларын каматып, эми кайра ээрден түшүп калгандан кийин ошолорду кайра чакырганы бул бир жагынан күлкүнү жаратат, экинчи жагынан баягы жазылбаган мыйзам бар да саясатта. Саясатта дос болбойт, саясатта душман да болбойт. Бир күндө душманың менен биргелешип бир партия түзүп калышың мүмкүн, же болбосо бир күнү досуң менен ажырап кетип душманың менен барып калышың мүмкүн деген сөз да. Ошондой болсо дагы Атамбаевдин бул жоругу орустар да айтып коет эмеспи, утопающий хватается за соломинку деп коет. Айла жоктон жасалып аткан кадамдар деп ойлойм.
КСДП-нын айрым өкүлдөрү президент Жээнбеков менен Атамбаевди жолуктурууга аракет кылып жатышканы айтылган. Максат аларды элдештирүү болгон. Бирок Жээнбеков партиядан сырткары элдин президент экендигин эске салып, Атамбаевке сыртын салгандай ишарат кылганы саясий маданияттуулукка жатты дегендер бар. Мурда, мындайча айтканда, тамаша сөз менен айтканда, буту менен эшикти ачып бир кирчү эле да. Агыр съезде анын партиялар сураган экен, Жээнбеков менен жолугушуп так сүйлөшүп көрүңүзчү деп. Мына кандай айырмасы бар? Кандай? Эми кирип ошо киши менен сүйлөшүп көрүчү деген партиянын сунушу болуп атат. Мына жакында эле информация келди, Чүлөевке дагы анын кишилери келип туруп сүйлөшүп, багы келишимге келелчи деп. Эртең ким билет, мүмкүн Текебаевка чыгат. Бул деген кишине багы элдирбей жерге жакыныраак болуп калды деген маани берет дагы ойгокуз. Саясатта эл менен болуш керек экен, саясатчылар менен бирге болуш керек деген. Бирок 6 жылдын ичинде ушунчалык саясий аброюн кетирип койду, саясий оппоненттерди ушунчалык туура эмес кысымга алып соттоп да түрмөгө которуп койду. Ал кечирилбейт да. Атамбаев саясатта болуп, күчтүү команда менен 20-жылкы парламенттик шайлоого келерин айткан. Ал эми азыр командасын күчтөнтүү үчүн бир кездеги өзүнүн саясаттагы оппоненттери менен биригүүдөн да кайра тартпайт. Анын үстүнө тегерегиндегилер четинен Жээнбековго ооп жатышат. Бул абалда 2 жылдан кийинки шайлоого бара албасын түшүнүп баштады дешет эксперттер.